Салам алейкум, достор! Кезектеги дагы бир трон иш боюнча катталууну көрсөтүп берейин. Бул жерге номер менен катталасыздар, анан кийин пароль коебуз. Адаттагыдай эле бул жерге тийишпейсиздер. Бул жердеги чыккан капчадагы цифраны бул жерге кайталап жазабыз дагы, бул кнопканы басабыз. Мынакей, регистрация болгонубуз үчүн бизге 2000 трон берилди. Бунун ичи деле берки трондордон эч айырмасы жок, ошондой эле. Бул жерде турган трейдинг деген жерден биз күнүнө прибыльдарды сөзсүз түрдө басып турушубуз керек. Инвест деген жерде, так, пароль сохранить этип көрөйүн. Канча инвестиция кылсак, ошонун процентин көрүп тура алабыз. Share деген жерден реферальный ссылкабызды алсак болот копиялап. Mine деген жерден биз менюну көрө алабыз. Бул жерде трейзик basic деген жерге эртеңки күнү топтолуп калган болсо, ушул жерден берки главный жака перевод кылып турасыздар. Мына, трейдинг деген жерден акча получить эткенде, бул жактын главный 2000ге үстүнө кошулат дагы, ушул жерибизден бизге прибыль түшүп турат. Бул 2000 тронду чыгарууга болбойт, ушундан прибыль түшөт, ошол прибыльди чыгарабыз. Ал үчүн биз активация кылышыбыз керек болот. Активация бул автоматически жасалат, бирок минимум беш трон салышыбыз керек болуп калат. Ошондо гана активация болот дагы, прибыль чыгарып турсак болот. Депозит деген жерден, мисалы, биз transfer basic account дегенди басабыз дагы, бул жердеги адрести копиялап алабыз. Так, азыр мен Binance'дагы тронуму бул жака котороюн. Азыркы копиялап келген адрестин адрес деген жерге коебуз. Копия болбой калган окшойт, башынан копиялайынчы. Так, адрес деген жерге коебуз. Минимум эки трондон баштап которууга болот экен. Биз азыр 20 деп жазалы, 20 трон которобуз. Ой, 20 трон которобуз. Трон успешно кетти. Мынакей, биздин тронубуз келип түштү. Эгерде кимде кимдин трону келип түшпөй атса, вот, депозит деген жерге кирип, бул жерге киресиздер дагы, мына, recharge completed дегенди басабыз. Ошондо биздин баланска келип түшөт. Болду, бул активация өзү автоматически болот, буну бир жерин басыштын кереги жок. Дароо 0,95 трон чыгарып алсак болот экен. Азыр тронду чыгаруу үчүн биз трон адресибизди жазабыз жана паролду жазып, канча өлчөмдө, бул жерде канча болсо, ошону жазабыз. Эми confirm дегенди басабыз. Биз тронубузду чыгаруу үчүн трон кетти. Эми күтөлү, Binanceга кирели. Мынакей, достор, биржага дагы 0,95 трон уже келип түштү. Негизинен ушундай. Эгерде кандайдыр бир суроолор болсо, бул жерден жооп алсак болот. Минимальный депозит беш трон деп жазылып турат. Ушуларды которуп окусаңыздар болот. Бул ар бир криптовалютанын өзүнүн жанагындай белая книга деп коет, дорожная карта. Бул иштин дагы өзүнүн ошондой бар экен. Азыр бир аз загрузка болуп атат, ушул жерден айтып көрсөтүп берет. Мынакей, достор, ушул жерде дорожный картасы жана белая книгасы түзүлгөн. Эң алдыңкы жерин карай турган болсок, бул 88 бет экен. Мынакей, булардын баардыгын окуганга менде мүмкүнчүлүк жок. Мына, кимдер түзгөн, кандай команда иштейт, глобальный партнерлору ким, ошолор боюнча жазылыптыр. Мына, достор.